Кыргызстан республикалык бюджеттен эсебинен экинчи ирет жаңы тиг учактарды сатып алды. Алардын бири H-125 тиг учагы, бул Франциядан алынган, буга чейин президенттин сыноосунан өткөрүлгөн. Бул учурда өзгөчө кырдаалдар министрликтин балансында. Бул жаңы техникалар менен жабдылган тиг учактын өзгөчөлүгү баары электрондоштурулган компьютерде система менен иштейт. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюуда куткаруу иштеринде өзгөчө жардам берет. 4 жүргүнчү орунга эсептелген Airbus H-125 тиг учагы 2002 жылы 22 июнда Францияда жасалып чыгарылган. Учак Астанадагы Казакстан инженеринг заводунан кыргыз тараптын буйрутмасы менен өткөн жылдын июнь айында өлкөгө келген. Вертолет эң акыркы үлгүдөгү заманбап навигация жабдуулары менен жабдылган. Вертолеттин жабдуулары боюнча бул вертолет өзү системасы, ПАДЕК деген система. Бүгүнкү күндө бул учакта тажрыйбалуу 2 гана пилот кызмат кылып келет. Мындан улам авиа тармагында окуган жөндөмү бар учкучтарга конкурс жарыялашкан. Биз барган учурда аталган тиг учак менен атайын программанын негизинде тоо ташка бийиктикке барып конууну өздөштүрүү боюнча кезектеги окуу практикасы болуп жатыптыр. Чейин боюнча биз горный подготовка алтат. Тоолуу райондорго отурганды, бизге бияктан инструкторлор келип, равнинный жерлерге допустар берип кеткен, аэродромный түз жерлерге. Азыр биздин инструктор горный местностарга даярдап атат. Учактын башкалардан өзгөчөлүгү бир моторлуу жана учкучтар үчүн жөнөкөй ыкмалар менен жасалгандыгында, кандай гана кырдаал болбосун, көздөгөн багытына бат жетип, тапшырманы жеринде аткарууга даяр. Башка вертолеттерге караганда даярсыздыктан 7400 метрге даярсыз коналат жана 125 үзеле вертолеттук авиация тармагын өнүктүрүү менен бирге өлкөнүн туризм тармагына да киреше алып келүү мүмкүнчүлүгү бар. Ага ылайык жеке жана юридикалык жактарда бул тиг учакта саатына $2400 өлчөмүндө төлөм менен коммерциялык максатта уча алышат. Бул максаттан түшкөн каражат өлкөнүн бюджетине түшөт. Алдыда Кыргызстан менен Орусиянын лидерлеринин макулдашуусунун алкагында өлкөгө өзгөчө кырдаалдар министрлиги үчүн жаңы Ми-8 MTV маркасындагы тиг учак гранттык негизде келери күтүлүүдө. Мындан тышкары учурда коргоо министрлигинин тиг учактарын капиталдык оңдоо иштери да аяктоодо. Президент Садыр Жапаров тиешелүү техникалар менен камсыздоо иш чаралары муну менен эле токтоп калбай, бул багыттагы иштер дагы да улантыла турганын билдирген. Айжамал Олжобай кызы, Ислам Алтынбек уулу, 7-канал, Бишкек.